Кырчы Нияз Абдыразаков умра сапарында жүрөт. Кырчы Нияз Абдыразаков учурда Сауд Арабияда умра, кичи ажылык сапарында жүрөт. Ал Супер KG порталына көп жылдан бери кыялданган тилеги ишке ашканын айтты. Биз 41 адам болуп Сауд Арабиясына келдик. 3 күн Мадина шаарында болдук, дагы Меккеде 7 күн жүрөбүз. Бул жактагы адамдардын жайдары, ак көңүлдүүлүгүн көрүп абдан таасирлендим. Бири бирин урушкан адамды көргөн жокмун. Сүрөттө көрүп жүргөн Кааба ташына барганда тойбой кайра кайра карап, өңүмдө болуп жатканына өзүмө ишене албай жүрдүм. Эң негизгиси, сапарым мени сабырдуулукка үйрөттү, деди ырчы. Маалымат булагы: Супер KG. Асель Кадырбекова көрөрмандарына Range Rover унаасын белек кылат. Ырчы Асель Кадырбекова Инстаграм баракчасы аркылуу көрөрмандарынын бирине Range Rover жол тандабас унаасын белек кылат. Тагыраагы, ал баракчасы аркылуу гиф оюнун ойнотуп, башкы байгеге жогорудагы айтылган унааны коет. Маалымат булагы: Аргумент KG.